Ала Тоо, өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан, укмуштун баары табылган уютку чөлкөм Кыргызстан. Кыргызстан демим, Кыргызстан кылымдык кебим, Кыргызстан 5 күндүк өмүрүмдөгү дейишим менин Кыргызстан. Кыргызстан, алга, Кыргызстан, Кыргызстан, жаша, Кыргызстан! Сен гүлдөп өсө бересиң, кызуулуң барда, Кыргызстан. Эх, кандай кенен Кыргызстан, экинчи энем Кыргызстан, туйлаган тулпар уулуңмун, туу кармап берем, Кыргызстан. Да, ассалам алейкум, такси жамааты, салам алейкум. Не только такси жамааты. Мени көрөрмандарга. Алдымда Матиз 2014, кече алган бул Матизди жигиттер. База Коргондон ассалам алейкум. База Коргондуктар билет, азыр кайсыл жерде тартып атам. Сайдамын. Тиякта Могол деп коет. Жигиттер, Москвадагылар, Россияда иштеп жүргөндөр. Азыр мен силерге кечинде чыгып атам. Кече бул машинаны алгам. Москвадан келип, бул машинаны алып, бүгүн силерге кичине чыгып, Яндекс Таксиди База Коргондо иштесе болобу Жалал Абадта. Бүгүн База Коргонго иштейбиз. Кийинки роликте Жалал Абадка барып иштейбиз, туугандар. Атмосфера бомба. База Коргон мына, карагыла айылды, туугандар. Өтө сонун. Эмнеге сайга келип тартып атам видеоду? Просто бизде База Коргондо мынтип видеокамераны жагып алып тартып калсаң, адамдар айтат экен да, мына өзүнчө блогер болуп алганбы, мына өзүнчө күчөйүп кеткенби дегендер болот экен. Ошон үчүн чекерак өтүп видео тартып атам, туугандар. Москвада, Россияда иштеп жүргөндөр, таксист байкелер, братишкалар, братандар, баардыгыңарга ассалам алейкум. Көбү кызыгып аткан болсо керек. Шаха, көбү мага жазды, Жалал Абадты, База Коргондо тартып бир Яндекс көрсөтчү, 20 сомду, 30 сомду заказдарды бир көрсөтөйүн да, туугандар, силерге. Вообще болобу, иштесе кандай болот, эмне болот? Просто чисто для интереса видео тартыш үчүн эле силерге чыгып бүгүн көрсөтөйүн. Машинаны кече алдым, туугандар. Мына Матиз 2014, 2014 Матиз болот экен, туугандар. Өзүм туугандарымдан алдым. Эми ишеничтүү адамдар да, өзүм тууганымдардан. Мына Кыргызстан номер, Жалал Абадский номер 04. Конечно, кичине кыла турган жерлери бар, туугандар. Азыр чыгып мен силерге Яндексте заправканы этейин, хотя бы 500 сом куюп алайын. Заправка өзү 500 сом куйсоң, Матизге жетет го 2-3 күнгө дейм. Ошондой атмосфераны карагыла, туугандар, мына жерде. Москвадагылар, Кыргызстанда ысык болуп атат. Мына карагыла. Башың дамелет го, туугандар, мындай жерде. Көп сүйлөбөйүн, кеттик, жумуш тартайын. База Коргондо иштеп көргөн эмесмин. База Коргон, билесиңер, кичинекей жер эле. Эми База Коргон шаар болуп калды азыр. Кичине эле жер. База Коргондуктар кана барбы, лайктардан басып, комментарий жазып койгула, мен болом, мен болом деп. База Коргонду сагынгандар барбы? Кийинки роликте, жигиттер, Жалал Абадка барып тартабыз. Жалал Абадтыктар болсо дагы связьге чыгып койгула, лайктардан басып, комментарий жазып дегендей. Азыр, конечно, эс алган келгем Кыргызстанга, эс алып, кайф кылып, баш дамелтирип жүрөм, туугандар. Москвага насип кылса, эми көрөлү, кичине жүрөлүк, эс алайлы. Ушул Матиз силерге көрсөтүп өтүп кетейин. Мына ушул Матизди алдым, туугандар. Конечно, жаңы машина эмес, жылы жакшы, 2014 Матиз. Азыр силерге көрсөтөм документтерин. Конечно, эшиги жабылбай калыптыр мына жерде. Мынандай эмне эле кичине косяги бар, туугандар. А так Матиз мындай состояниясы жакшы эле. Кичине ходовканы каратып коюш керек. Мына туманники коюп коюш керек, жигиттер. Азыр мен силерге көрсөтөйүн да. Карагыла. Анан, жигиттер, Салон такой более менее, жигиттер, мына салон более менее. Бул Кыргызстан, мына электропакет Кыргызстанга жарайт го дейм, туугандар. Магнитофон коюш керек, жигиттер, мына иштебейт экен. Ушундай заправка ноль болуп калган уже. Мына таксопарк уланып алган, туугандар, таксопаркка. Мына уже Базар Коргондо коэффициент жанып турат, туугандар, карагыла, мына коэффициент жанып атат, жигиттер. Анан, жигиттер, если таксопарк издеп аткан болсоңор, силерге эң жакшы таксопаркты айтайын. Не только бул Кыргызстандын ичинде, Жалал Абад, Базар Коргон, Ош, Бишкек, любой жерден уланып, катталып, ушул таксопаркты иштесеңиздер болот. Таксопарк «Эксперт», мына жерде калтырып коем, жигиттер. Таксопаркта кандай условиялар бар, жигиттер? Күнүнө 55 сомдон комиссия алат. Любой канча заказ кылсаңыздар, минималка 55 сом комиссия алат, болбосо ар бир заказдан 4 сом алат, болбосо 2% кылып коет, туугандар. Таксопаркка иштесеңиздер, 100 сом баланска салып берет жаңы водительдерге. Если жаңы водитель жагы бир жакшы условиясы бар, туугандар. Если ушул таксопаркта силер иштеп аткан болсоңор, Жалал Абад, Базар Коргон, любой Кыргызстандын ичинде, если досуңарды алып келсеңер, например, мен иштеп атамбы, мен бир досумду алып келсем ошол таксопаркка, 1000 сом акча балансыңызга которуп берет, жигиттер. Таксопарк «Эксперт», өзүм азыр ошол таксопаркта иштейм, жигиттер. Өтө сонун: 2%, либо ар бир заказдан 4 сом, либо күнүнө 55 сомдон. Катталып, ошол таксопаркта иштеңиздер. Азыр мен ошол таксопаркта иштейм. Жалал Абад, Базар Коргонду көрсөтөйүн, а, туугандар. Кеттик, биринчи заправканы кылайлы, 500 сом, силерге көрсөтөм. Атмосфераны карагыла, туугандар, өтө сонун. Базар Коргондуктар билет бул жерди. Базар Коргон базар, ушул жер базар, жигиттер. Мына эмне, сай деп коет, тиякты Могол деп коет. Жолдор өтө эле жаман, жигиттер, карагыла. Ушул жолду кылып койбойбу дейм да, ушул жолдо адам көп жүрөт. Эмнер базар, главный базар ушул жер, мына полный эмнер автозапчасть. Хотя бы ушул жолду кылып койсо, жакшы болот эле, туугандар. Эми биз айтып кое беребиз да. Ушундай, туугандар, Базар Коргондо келип алгам, өтө сонун атмосфера, бомба, кайф. Карагыла, мына жолдор. Эми Матизде ходовойну кылдырсаң деле, кылдырбасаң деле, бир айга жетпейт да Матизде ходовой, жигиттер, бир айдын ичинде түгөйт. Ушундай. Туугандар, Базар Коргондо эс алып, маза кылып эс алып атам, потому что айылда мынандай Матиз өзгөчө бир. Матизди канчага алдың, Шаха, дегендерге айтпай эле кое берейин. Матизди секрет болуп каласың, акчасын айтпайын. Азыр айнек жаап алайын. Матизди акчасын айтпай кое берейин, туугандар. Өзүм туугандарымдан алдым, жакшы эле өзүм оформить этип алам. Короче, нормально эле, ишеничтүү адамдардан алдым да, жакшы эле ценасы деле. Азыр могу жерде заправка бар, туугандар, мына сайды боюнда, тиякта заправка бар. Линия чыгып кое берейинби? А жок, биринчи заправка этейин. Базар Коргондо, туугандар, иштеген эмесмин, вообще иштеген эмес. Жалал Абадта иштегем, Базар Коргондо Яндекс Таксиде иштеген жокмун. Азыр биринчи жолу чыгам. Балдар айтып атат, 50 сом, 40 сом, 30 сом деп атат. Но андай дегенмен Яндекс 80 сом, короче, минималка 80 сомдон экен. Хоть 500 метр, хоть 1 километрге алып бардың, 80 сом Яндекс. Например, клиентке 40 сом болот, а Яндекс 40 сом төлөп берет бонус, ошондо 80 сом болот, жигиттер. А Яндексти канча процент алат дегендерге точно билбейм. Азыр бир, хотя бир заказ кылайлы, мен силерге көрсөтөм, туугандар, канча процент алат, кандай болуп атат, бар жокту айтып өтүп кетем силерге. Кеттик, мына заправкага келдим, туугандар. 500 сомду заправка кылабыз азыр. Машинаны өчүрүп, ручной тартабыз, кеттик. Так, жигиттер, мына 64, почти 65 сом экен заправка Базар Коргондо. 92, 92, 65 сом экен. И 65 дейм да, а 65 экен почти. Мына эмне жабылбай атат эми? Жабылбай атат. Так, жигиттер, 1000 сом берип, 500 сомду сдача кылдырып алдым. На всякий случай клиенттер чыгып калса, бизде, билесиңер го, 20 сом, 30 сом, 40 сом сдача болуш керек. Так, бисмиллах. Бул күндөрдү канча күттүм, туугандар. Базар Коргондо сайды боюндамын. Мына карагыла, коэффициент. Баягы Балашихада, Москвада жүргөндөр билет го, бул кичине кичине жанып калат го, баягы токойлордо жанып калат. О, сразу берип атат го, туугандар, плюс 30 менен. Мына, плюс 30 менен 1 километр, 3 минут жол дейт. Бисмиллах. Зато, туугандар, бул жерде не айтайынбы? Так, фарды жандырабыз. Фар жанып тур го өзү. Зато бул жерде, туугандар, не дейт? Жок, аркага. Так, зато бул жерде, туугандар, мындай да. Блин, кичине адашып, навигатор иштейт да, туугандар. Москвадай баягы тупить этпейт, навигатор иштейт. Мына жерден жүрөт экенбиз оңго. Биринчи заказ, бисмиллах, плюс 30 коэффициент менен, өтө сонун. Базар Коргондуктар кана? Мына, ким жашайт ушул айылдарда? Мына, азыр түз Осмонов жолго чыгам, Осмонов жолго. Мына жерде, кайсыл жерде 60 жылдык мектеп бар, школа. Өтө сонун, жигиттер. Мына жерде футбол ойногон жер бар. Кайсыл жер эле? Короче, мына да биринчи заказдар, туугандар, канча болот экен? А, өтө интересный болуп атат мага, өтө интересный болуп атат. Бекерген таштап кое берем, бекерге биринчи клиент. Просто интересный болуп атат, клиентке канча болот? А Базар Коргондо билбегендер мындай да: Москвада, шаарда жүргөндөр, баягы кичине деревнялер бар го Россияда, ошондой эле да. А так деревня деревня деле эмес го, чоң эле. Базар Коргон азыр шаар болуп калган. Өтө сонун магазиндер, Глобус, Азия, өтө сонун. Мына, Яндекс иштейт. Короче, бар жок бар. Просто бир башкача болот экенсиң да. Баягы Россияда иштеп, мен Россия, Москвада, столицада иштеп, таксиде үйрөнүп калгам да, туугандар. Биринчи заказы кетип атам. Кандай адам чыгат, ким чыгат, канча сом болот? Мага өтө интересный болуп атат, туугандар. Кеттик. Мына, Осмоновдон кетип атам. А, Фемилиге экен, Фемилиден алат экенмин. Фемили Парк, аны базар коргондуктар билет, Фемили Парк. Так, мына, жигиттер, мына жерде Фемили Парк бар, мына. Так, токтойбуз да мына жерде. А, жигиттер, мына жерде токтойбуз, туугандар. Жок, бул жерде эмес экен, бул жерде эмес экен. Кайсыл жерде экен? Так, мына местан басайын, туугандар. Фемилиден чыгат да по любому. Кайсыл жерге барат экенбиз? Сай Коргон дейт. Сай Коргон каерде экен? Бул 3 километр 700 метр, 8 минут. А, мына Сай Коргонго барат экенбиз да. Ладно, короче, клиентти күтөбүз, туугандар. Ага. Так, кана, клиент чыкпай атат го эми. Короче, жигиттер, биринчи заказ 85 сом болду. Бисмилля, жакшы болду го 85 сом. Мына, не дейт? «Пополните баланс» дейт го. Бул неге «Пополните баланс» дейт? 85 сомдон канча калыптыр, туугандар? Мен силерге бир көрсөтүп коеюн да. Мына, 74 сом акча калыптыр мага. 85 сомдон 74 сом акча калыптыр. Но деген жери бар: клиенттер М Банкка таштап берди. М Банк менде жок да. М Банк ала элекмин Кыргызстанга келгенден бери. Менде только Сбербанк бар. Азыр досумдун картасы таштап берди. 85 сом болду. «Кымбат го, братан», — дейт. 85 сом Москвада болуп калса барбы, водительдер албайт го. Эми бул Кыргызстанда, жигиттер, эмне кылабыз? А так сонун болду, жигиттер. 85 сом плюс 30 коэффициент менен алдым, потому что 85 сом болду. А если без коэффициент болсо, 45 сом болот эле, 45 сом болот эле, 45 сом болот эле. Мына механикада неудобно болуп атат, жигиттер. Биз Москвада үйрөнүп калыппыз да, комфорт машина, автоматтарды айдап. Мына видеокамераны карма, мына иште неудобно болуп калып атат ошондой. Азыр паркка кетип атам, жигиттер. Паркта барып, билесиңер го, Москвада балансың минус болуп кетсе, баягындай безналичный заказдар берет. А бул жерде билбейм, мына балансы минус болуп калды эле, заказ бербей атат, куптап коет экен. Азыр паркка кетип атам. Паркка барып 100 сом, 200 сом берип коем, баланс толтуруп берет. Мен түшүнбөй атам да пока что, жаңымын го, туугандар. Так, жигиттер, заказ деле алып койдум. Мына 2 километр 800 метрден. Азыр паркта баланста акча салдырып алдым. Мына жолду билет, больница көчөсүндө кетип атам. Бизге кайсыл жерден бериптир? Мына о круговой жактан бериптир да. Ушундай, туугандар. А так заказ тындырбай атат го. Мына экинчи заказ, азыр экинчи заказы кетип атам, жигиттер. Жакшы, нормальный. Эй, 85 сом, 70 сом, 40 сом болуп акча топтонуп калат го дейм. Дагы билбейм, иштей берейинчи. Ну, Кыргызстан үчүн ошол акча жакшы го дейм. Айылда бекер машинада балдар менен семечке чагып, драйв ичкенден көрө чыгып 3-4 саат иштеп койгон жакшы. Мен өзү башка жумушта деле иштейм да, башка жумушта иштебейм, башка профессия кылам да, сварщикмин, сварка жумуш кылам өзүм. Ошондой мындай бекерчиликте чыгып коем да кечинде. Азыр клиентке кетип атам. Мына Матизда вообще кыйналып атам. Матизда мага, мен үчүн кыйын болуп атат. Механика, камера, видео тарт. Баягы Москвада үйрөнүп калыппыз да, туугандар. Чери Аризо, К5тар, Сонаталар, любой машиналарды айдап көрдүк. А бул жер Москва эмес да, туугандар. Мына азыр круговойдон өтөм, бир силерге круговойду көрсөтүп коеюн. Жалал Абадтыктар, базар коргондуктар, мына өзгөрүп кеткен. Мына полосалар чызып коюп, эмнерге экран коюп, короче, өзү базар коргон болуп кеткен да, вообще болуп кеткен. Лайктан басып койгула, туугандар. Базар коргондуктар, колдоп койгула. Ана, өтө сонун. Жигиттер, мощно. Биринчи, экинчи заказ келип атам. Мына жигиттер, алар чыгат экен, жаш балдар экен. Жигиттер, экинчи заказ акчасы 50 сом болду, 49 сом. Ошондо карагыла, эми мындай болот экен да. Төртөөнү алып келдим, 50 сом болсо, мына 49 сом болуптур. Мага окшогондо Яндекс общий 85 сом болот экен да, 36 сом бонус бериптир мага. Аркада машина туруп алыптыр. Короче, машина чыгып алыптыр азыр. Машинаны чыгарайын. Короче, жигиттер, 85 сом болуптур да. Вообще непривычно болуп атат мага. Мына механикада заказ бербей атат го. Эми приоритет 57 дейт. Мына ысык болуп атат Кыргызстанда бизде. Вообще мен чыдай албай атам ысыкта, вообще чыдай албай атам, туугандар. А так Матиз фар мощно алат, фар ксенон. Мынантип о, берем. О, кеттик, туугандар. Больница көчө жактан бериптир. Ушундай да, туугандар, эми эмне кылайлы, сонун эле, Аллага шүкүр, бергениге шүкүр. Ушул деле жок болсо эмне кылабыз, жигиттер, туурабы? Берип атат, болуп атат, тирилик өтөт. Россиядан келгендер эмне кылам, эмне жумуш кылам дегендер, пока что Кыргызстанда жүрүп, эс алып, мынантип 1-2 сом иштеп койсоңуздар болот. Балдар 3000, 2500, 4000 иштегендер дагы болуп атат База Коргондун ичинде эле. Эми мен билбейм, жигиттер, мен иштей аламбы, анча акча иштей албаймбы. Биз баягы Москвадагы таксисттер сал жалкообуз да. Мына жерде дагы бир Яндекс турат, мына, көрүп атасыңарбы? Мына, мынантип үчкө салабыз азыр, мына аяшта уруп кетпейин. Анан ушундай да, азыр үчүнчү заказга кетип атам. Короче, База Коргондун ичинде кичине кичине тарс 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 кылып коет экенсиң да, 5 минут, 4 минут, 3 минут деп кылып коет экенсиң, туугандар. А так машина өлөт экен мындай жолдордо. Мына карагыла, мына сонуна. Россиядагилер азыр көрүп атым мен, маза кылып атса керек аялдарды көрүп. Шаханын видеосун көрүп коюп, лайктан басып басып колдоп койгула, жигиттер. Ката албай атасыңар каналга. 10 000 подписчик болуш кичине калыппыз, жигиттер, колдоп колдоп койгула. Ушунчалык силерге аракет кылып тартып атам, жигиттер. Силер колдоп, лайктардан басып, каналды 10 000 подписчик кылып койгула, жигиттер. Силерден чоң рахмат. Мынантип түшүп кетесиң да, карагыла, жолдорду карагыла, өтө жаман да, туугандар. Мындай жолдо только Нивада иштеш керек да, Нивада. Мына рулду карагыла, өзүнөн өзү айдап атат го бул. Мындай жолдо только Нивада иштеш керек. Матиз вообще чыдабайт мындай жолдордо. Аллахым, жеткизгениңе шүкүр. Ушунчалык бой берип атат. Жаман сагыныппын Кыргызстанды, серьезно сагыныппын. Кайф кылып жүрөм, кайф кылып иштеп жүрөм. А мына жерде карагыла, мына жерден кантип өтөм эми мен? Мына жерден кантип өтөм? Ого, ой, о, жаман опасный го бул жерлер. Мына жолду карагыла. Машинаң тарака туруп, тарака туруп, Жигули болуп калат го, жигиттер, мындай. Мына жолду карагыла, мен кайсыл жерге жүрүп алдым? Мына жолду карагыла. Бул жер, мындай жолдон мындай чоңураак жол ачып койбойбу? Эмнеге снос кылып жазып коем окшойт, а? Снос кылып эмне булар? Снос кылып жазып коем окшойт. Че то вообще жолду кичинейтирип коюптур. Айда, жигер, айда. Мен жакшы билбейм да жолдорду, ошон үчүн только мына навигатор менен жүрөм да, жакшы билбейм, туугандар. Мен баягы көптөн бери Россияда жүргөнүм үчүн жакшы мындай База Коргондо эле сонун билбейм баягы. Эми База Коргонду билгендер тарс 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 иштеп коет, мен жакшы билбейм да. Азыр мына үчүнчү заказга келип атам. Кана клиент, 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 клиент жок го. Кана клиент? Мына. Так, жигиттер, 44 сом. Клиент 20 сом ташта, азыр 20 сом берди да, магазин кирип кетти, азыр алып чыгып берем деп. Эшикти жаап кое берейин, айнекти ачып коем да. Давай, братик. Майли. Мына, жигиттер, мелочь таштап коебуз, айнекти жабабыз. Заказ тынбайт го. Мына карагыла, мына заказ завершить эттим, мага 85 сом болду. Дагы бир заказ берген, кайсыл жерден бериптир? Кайсы көчө экен бул? Сайдуллаев, мына больница көчө ошондо. Эмне, кеттик, туугандар. 11 минут, 65 сом клиентке, 85 сом мага. Линиядан чыгып койдум. Мына заказ тынбай атат го. Мен мындан суусап кеттим. Суу ичпесем болбойт. Мына эшик ысык, вообще дам болуп атат. Мына карагыла. Ысык дам болуп атат. Эркекче мына бул жолдордо машина түгөнөт го. Бул жолдордо машина түгөнөт. Азыр тиякта магазин бар, суу алып, бир кичине эс алайынчы. Бул вообще, а так жакшы экен. Заказ тынбайт экен, сонун экен. Баягыдан бери чыктым эле, төрт заказ кылдымбы, канча заказ кылдым? Азыр көрсөтөм, туугандар. Короче, төрт заказ 200. Мынаны карагыла, Төрт заказ 298 сом болуптур. Москвадагыла. Кудайга шүкүр деп иштегиле. Эмне, мынаны карагыла. Төрт заказ 300 сом болуп, даже 300 сом болбоптур, эй. 74, 74, 74, баардыгы 74 го буну. Мына карагыла. Баардыгы 74. Эй, серьезно, Москвада үргөнүп калыпмын, туугандар. Баягы 2000 сом, 3000 сом, 5000, 10 000дик заказдар болот го Москвада. Мынантип иштесең, серьезно кыйын го дейм, өтө кыйын. Өтө кыйын, туугандар. Чыдаш кыйын. А так тирилик өтө берет, туугандар. Тирилик өткүзсө болот. Мынантип отурат да балдар эшикте. Беркечиликте. Кача жүрүлбө жеттим. Так. Мойка, аптека бар жок ушул жерде экен. Мойка, аптека, мойка, аптека дейт го. Биз мына жакка токтойбуз, туугандар. Так. Туугандар, 7 минут 47 сом, мага 85. Эй, 85 эле де айтып коеюнчу. Заказ будет Дагы бир заказ бериптир. Пожалуйста, Заказ тынбай атат. чтобы вы не оставили в автомобиле свое Короче, мындай болуп атат да. улучшение качества обслуживания. Өчүрүп турчу сен. Унчукпай турчу. Кыргызстандагылар, туугандар, Яндекске вообще үргөнүп кетиптир, эй. Мына 47 сом, 39 сом заказдарды билбейм. Мындай кантип иштейт адамдар бул жерде? А так мындай билинбейт экен. Тез эле таштап коет экен. Мындай 20 минут, 20 минут десем алдап калам. 10 минут, 5 минут ошондой заказдар экен да, туугандар, бул жерде. База коргондуктар, кантип иштеп жүрөсүңөр, мен түшүнбөй атам, туугандар. Бул бир суу иштен. Ох, мына жолдорду карагыла, машина түгөнөт го бунда, ойбу. Машина өлөт го. Короче, билбейм, мен эчтеке дей албайм да. Мен бергенин алып атам мен. Айырмасы жок, кайсыл жерге берсе айдап атам. Пока новенькиймин да мен, жаңымын. Ошого заказ тандабай атам. Бергенин алып атам. А так оңой эмес экен бул жерде деле иштеш. Но, туугандар, тириликке чыгарса болот экен. Эмне жумуш кылам, матизм бар, акча жок дегендер чыгып мына 1-2 сом иштесе болот экен, туугандар. Эми биз өргөнүп калганбыз Москвага. А так мынантип айылда таш көчөлөрдөн мына карагыла, эй. Ай, блин, чаң. Айнекти атсаң, машина толуп калат чаңга. Ох. Эй, мына чарчап кетесиң го, туугандар. Чарчап кетесиң го мында. Эми айла жок де. Айла жок, туугандар. Ушул силерге иштеп көрсөтөйүн деп атам да, туугандар, силерге иштеп. Канал катталып койгула, 10 миң подписчик кылып койгула. Силер үчүн тартып атам бул видеоду. Эртең эле Москвага кетип калсам, Москваны тартам. Пока что ушул жердемин, тартам, силерге көрсөтөм, туугандар. Кийинки видеодо Жалал Абадка барып тартабыз, шаарга. Сонун кылып, а? Колдоп койгула, от души кылып. Биз. Заказга кеттик, жигиттер. Дагы бир заказ, 44 сом, 85 сом. Ушу жатат де, заказ бербей атат го. Эми саат 22:39 дейт, 11 болуп калайын дептир. Мына Матиз басып атат го, бас жылас Матиз басат го. Пока что заказ бербей атат. Так, туугандар, ошол мына азыр центрде Кургойдо отурам. 8 заказ кылыппын, 600 сом. Заправка 500 сомдук куйдум эле, заправка жетет, дагы бар, заправка бар. 600 сом иштеппин. 600 сом канча заправка жактым? Примерно 250. 500 сом заправка кылган болсом, 250 сомдук заправка кетти. Примерно саат канчада чыктым эле, көрөйүн да азыр, жигиттер. Саат канчада чыктым эле? Саат 8де чыгыпмын, туугандар, 8де. Саат 10дон 40 мүнөт өттү, 11 болуп калды да. Ошондой, жигиттер, баардыгыңарга ассалам алейкум. Силерге бир көрсөтүп коеюн дедим, кандай болот, эмне болот дегендерди. А так иштесе болот. Мына просто Матизде кыйналып калат экенсиң, потому что Матиз механика, музыка жок. Мынандай эртең азыр барып мына магнитофон койдуруп коеюн, магнитофон койдуруп, музыканы иштетип коеюн. Баягы таксиде иштеп, мындай зерикип калсаң, музыканы коюп коюп иштейсиң го зерикпей. Ошондой 600 сом иштеппин. А так мындай тынбай эртең менен чыгып, кечке чейин иштесең, туугандар, иштейт экенсиң да. 2-3 миң иштесе болот экен. Эртең менен чыгып, кечке чейин иштесең, 2-3 миң иштейт экенсиң. Мына 600 сом канча? Сегиз заказ мына жерде эле кылып койдум, Базаркомдун ичинде эле, тарс тарс 5 мүнөт, 10 мүнөт кылып. Биз видео түгөтөбүз, туугандар. Мен үйгө кетем азыр, барып эс алып, уктап, эртең жумушка чыгып, өзүбүз жумуштарды кылып, кийинки роликте Жалал Абадка барып, силерге тартып көрсөтөйүн. Либо Жалал Абад, либо ушул Базар Коргонду тартам дагы. Максимально мындай кийинки роликте мындай кылабыз, туугандар, мындай полный день, полный рабочий день ди тартам. Пока что бүгүн биринчи күн болгон үчүн болушунча силерге тартып койдум. Туугандар, баардыгыңарга ассалам алейкум шакадан, Жалал Абадтан. Колдоп, лайктан басып, канал каттап койгула, лайктан басып койгула, туугандар. Мына велик кетти абы, великти карагыла, туугандар, мынаны карагыла, туугандар. Великти мопед кылып коюптур, великти мопед кылып коюптур, жигиттер, великти мопед кылып коюптур. Базар Коргон сила дейт го. Ладно, мен кеттим анда. Москвадагылар, Россиядагылар, мени көрүп аткандар, Кыргызстанда иштеп жүргөндөр, баардыгыңарга ийгилик. Орозо күндө орозо кармагандар, ниет керек, жеткиле, жакшы ниет кылып. Кудай кааласа, мына биз жүрүп, эс алып жүрөм, маза кылып, айылда өтө сонун жашоо. Ушундай. Ладно, видео түгөтөбүз. Ассалам алейкум.